кутмандуу күнүңүздөр менен бул сааттарга алынган кабарлар менен түз эфирде тааныштырууну баштайбыз кыргызстанда өлкө боюнча мектептерде тогуз жүз жыйырма тогуз мугалим жетишсиз бул тууралуу билим берүү жана илим министрлигинин басма сөз кызматы билдирет маалыматка ылайык эң көбү же үч жүз беш мугалим чүй облусундагы мектептерде жетишсиз бишкек шаарында жүз токсон бир баткен облусунда жүз кырк эки ош облусунда жүз он эки ысык көл облусунда жетимиш сегиз жалал абад облусунда алтымыш талас облусунда жыйырма нарын облусунда он эки ош шаарында тогуз мугалим жетишсиз Жалпысынан республика бойынша 123 орыс тілі мұғалеме, 99 математика мұғалеме, 94 англис тілі мұғалеме, 91 музыка мұғалеме, 84 физика, 71 дене тәрбе, 62 башталғы класс мұғалеме, 49 химия мұғалеме, 48 информатика, 39 география, 33 емгек, 30 биология, 30 тарық, 23 қырғыз тілі, жана 20 сүрет мұғалеме. он бир алгачкы аскердик даярдык мугалими керек министрликтен билдиргендей бүгүнкү күндө өлкө боюнча сексен эки миңден ашуун мектеп мугалимдери бар кээ бир мектептерде мугалимдердин жетишсиздигин штаттык окутуучулар жана республиканын жогорку окуу жайларынын жаңы бүтүргөндөрү чечүүдө мисалы эки миң жыйырма биринчи эки миң жыйырма экинчи окуу жылынын башталышында өлкө боюнча мектептерде эки миңден ашуун мугалим жетишпей калган бул боштуктун көбүн эки миң жыйырма биринчи жылы педагогика тармагында окуусун аяктаган жаш мугалимдер толтурду быйыл кыргызстанда бюджеттик жана контракттык негизде билим алып жаткан жогорку окуу жайдын төрт миң төрт жүздөн ашуун бүтүрүүчүсү мугалим болоору күтүлүүдө эскерте кетсек бош орундардын саны күн сайын өзгөрүшү мүмкүн ошол себептүү министрдин кадрлар бөлүмү айына бир жолу мугалимдердин жетишсиздиги тууралуу маалыматты тактап турат өлкөдө коронавируска каршы вакцинанын бустердик дозасын бир күндө жүз төрт адам алды бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти маалыматка ылайык анын ичинде бишкек шаарында он эки ош шаарында он беш чүй облусунда төрт таласта кырк беш нарын облусунда он төрт жалал абад облусунда он төрт адам эмделди эскерте кетсек кыргызстанда жетинчи февралга карата коронавирус сексен үч адамдан аныкталды аламүдүн районунун маевка айылында жайгашкан унаа тетиктерин сактоочу кампадан өрт чыккан өрттү өчүрүүгө бишкек шаарындагы өрткө каршы куткаруу бөлүмдөрүнөн жалпы беш өрт өчүрүүчү бөлүм штаб жана кризистик кырдаалдарда башкаруу борборунун ыкчам топ тартылган өрт өчүрүүчү куткаруучулардын ыкчам аракеттеринин натыйжасында саат он беш отуз экиде чектөөгө алынып өрт толугу менен кечки тогуз жарымда өчүрүлдү кырсыктын кесепетинен контейнерлерден курулган үч кабат

аталган кампанын жалпы аянты болжолдуу төрт жүз элүү чарчы метрди түзөт жеринде абалды өзгөчө кырдаалдар министринин орун басары урматбек шамырканов көзөмөлгө алды жабыркаган жана каза болгондор жок өрттүн келип чыгуу себеби такталууда белгилей кетсек өлкөдө бир суткада 11 өрт кырсыгы катталды маалыматка ылайык өрттү өчүрүүгө 19 тогуз бөлүм тартылган кризистик кырдаалдарда башкаруу борборунун маалыматына караганда бишкек шаарында эки чүй облусунда 6, -6 Алаш облысында бір, Сүкөл облысында 2 өрт қырсығы қатталған. Өрт өтшіруге бішек шардық башқармалықтан 5 өрт өтшіру бөлім тартылған. Саат 15 де өрт чектегі алынып, азырқы мезгілді өртті толық өтшіру үш таралары жүргізілуді. Өрттің күйген жалып аянты тақталуды. Өрт өтшіру үші өтші ә, бұл өрт Басқа жанында жайгашкан компания жанында жайгашкан тұрақ үйлөргө ә, таркаган жоқ. алай районунда милициянын көчмө кабылдамасы калк арасында түшүндүрүү иштерин алып барышууда бул иш чара милиция кызматкерлерине болгон эл ишенимин арттыруу жана калк арасында сервистик кызмат көрсөтүүнүн сапатын жогорулатууга багытталган ошондой эле облустук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери менен калктын ортосундагы кызматташтыкты күчөтүү көчмө кабылдаманын ишин жакшыртуу жана кылмыштуулук менен күрөшүү укук бузуулардын алдын алуу максаты коюлган мындай иш чаралар башка облус район айылдарда да улантылып жатат ага ички иштер башкармалыгынын кызматкерлеринен тышкары жергиликтүү бийлик өкүлдөрү да катышып жатат ош облусунун аймагында жыл башынан бери көчмө кабылдама автоунаасы менен элүү жети ирет аймактарды кыдырууга чыгышкан жалпысынан алтымыш тогуз арыз даттанууларды кабыл алышкан алардын жергиликтүү өз алдынча башкаруу органына тийиштүү алтымыш эки мамлекеттик башка органдарга тийиштүү беш ички иштер органдарына тийиштүү эки арыз даттануу түшкөн алгачкы жолу бишкектен сауд аравиясына аба каттамы аткарылды манас эл аралык аэропортунда кечэ алтынчы февралга караган түнү эйр манас ата мекендик авиакомпаниясы тарабынан бишкектен джидда шаарына биринчи чартердик каттам учуп кетти эiр манас авиакомпаниясы кыргызстандын сауд аравия падышачылыгынын биринчи оператору болуп дайындалып бишкек джидда бишкек багыты боюнча жумасына бир жолу каттамдарды аткарат ал эми февраль айынын аягынан баштап жумасына төрт каттамга чейин көбөйөт түз авиакаттамды ачуу аземине манас эл аралык аэропортунун өкүлдөрү транспорт жана коммуникациялар министринин биринчи орун басары алмаз турганбаев кыргызстандын сауд аравиясындагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси улукбек марипов жана сауд аравиянын кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси ибрагим бин ради аль ради жана эiр манас авиакомпаниясынын башкы директору талгат нурбаев катышты улукбек марипов бишкек жiда түз авиа каттамынын ачылышы эки өлкөнүн мамилесин чыңдоого туристтердин санын көбөйтүүгө ошондой эле зыяратчыларыбыздын акчасын жана убактысын үнөмдөөгө шарт түзөт деп билдирди урматтуу телекөрүүчүлөр сиздер бул сааттарга алынган кабарлар менен тааныштыңыздар алдыда гүндіз күтүлгөн аба аварай туралы маалымат бар Біз сіздер менен гүндіз саат он де нөль нөлдө кезигебиз ош телеканалы менен бирге болуңуздар